Саламатсыздарбы! Мен Кыргыз Өзбек университетинин кесиптик колледжинин орус тили мугалими Рахманова Жыпаргүл. Учурда өлкөдө түзүлгөн коронавируска байланыштуу кырдаалга ылайык биз да башка университеттер, окуу жайлар сыяктуу эле онлайн сабактарды өтүп жатабыз. Бүгүн 25-март, среда. Расписание боюнча коюлган сабактарга онлайн сабактарды өтүп, сабактардын суроо жоопторун, иштелмелерин студенттерге жөнөтүп атабыз. Ошону менен катар студенттер менен кайтарым байланышта болуп жатат. Мына, мисалы үчүн, бүгүн эле ФК 917 тайпасынын студенти Балтабаева Акбермет онлайн байланышка чыгып, суроолорун берип жатат. Аларга жоопторду дагы жөнөтүп, кайтарым байланыш түзүп жатабыз. Мындан сырткары WhatsApp системасында дагы баардык окуу тайпалары менен группалар түзүлгөн. 85 АВН 85 системасына кире албаган студенттер ошол жактан дагы сабактар менен таанышып, суроо жооп иретинде сабактар өтүлүп жатат. Азыр үчүнчү пара. Саламатсыңарбы! Мен Калыбекова Гүлнар Кубанычбековна, экономфактан. Азыр экинчи пара С18 группасына, тайпасына сабак өтүп бүттүм. Булар менен байланыш жүргүзүлдү. Бүгүн семинарский сабак эле. Эртең менен задачаларды жөнөттүм, тесттерди жөнөттүм, кат кабарларды алмашып неме кылдык, мынандай көчүрүп алышты. Биринчи пара лекция эле. Лекцияны дагы студенттер киришкен. Эртең менен ФК менен бухучет 18 тайпаларына жөнөткөнмүн. С18дегилер менен байланыштым. Бүгүнкү күндө азыр эми үчүнчү пара, эми баштайм. Мындай кылып туруп, анан WhatsApp менен дагы неме кылганбыз, аны дагы азыр жөнөтүп берем. Сөзсүз стандарт бар, стандартизация. Почему именно стандартизация в языке? Потому что стандартизация была обусловлена тем, что визитные карточки, деловые люди начали сохранять в черных визитницах, и эти карточки, которые не подходили по размерам, они рисковали остаться без должного внимания себе. То есть специальный визитный немелер бар да бизде, визитницалар. Саламатсыздарбы! Мен каржы экономика факультетинин окутуучусу Момунова Алима. Учурда экинчи пара, 26-март, экинчи пара, С18 тайпасынан социалдык иштердин технологиясы сабагын өтүп атам. Бул жерде мен кошумча маалыматтарды жүктөдүм, студенттер менен кайтарым байланыштар бар. Мынакей, ушундай режимде иштеп атабыз.